Салам, достор! Бүгүн биз Кыргыз Түрк Манас университетинин инженердик факультетинде коноктобуз. Бизди болсо тамак аш инженердиги бөлүмүнүн кенже илимий кызматкери Айбек Бөдөшев тосуп алды. Саламатсызбы, агай? Саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Бүгүн чоң рахмат. Бүгүн биз эмне кылабыз, ушул тууралуу маалымат айтып өтсөңүз. Бүгүн биз сиздерге, урматтуу көрөрмандар, жалпысынан эле баарыңызга белгилүү болгондой, биздин рациондо эң көп колдонулуучу ингредиенттердин бири ун кантип алынат, ошол жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Ооба, ун менен биз баардык тамактарды жасайбыз, өзгөчө кыргыздар беш бармакты дагы, нанды дагы, мантыны дагы, анан баарын чогуу жей беребиз го. Ошондуктан бул биздин жашообуздагы эң бир маанилүү продукт десек да болот. Эмнеден башталат ун алуу процесси? Туура айтасыз. Алгач ун деген баарыңызга белгилүү болгондой эле, булар буудай ундарынан, буудай данынан алынат. Буудай дандары өндүрүшкө келген соң, алгач алардын сапаты текшерилиш керек. Сапатын текшерүүдө буудайга тиешелүү бир канча касиеттер изилденет. Бул биринчиси, өлчөмдөрү боюнча буудайларды карайбыз: чоң, майда, анан кичине фракцияларга бөлөбүз. Мындан сырткары келгенде нымдуулугун карайбыз жана ошондой эле буудайдын курамындагы бөтөн заттардын кармалышы. Бөтөн заттар деген бул башка бир нерселер аралашып кеткендегиси э? Туура айтасыз. Буудай өстүрүлүп жатканда буудай менен кошо талаада башка өсүмдүктөр өсүшү мүмкүн. Мындан сырткары, буудайды терип атканда анын арасында чөп, буудайдын саманы, андан сырткары таш, чаң жана башка аралашмаларды биз бөтөн заттар деп атайбыз. Анан ошол бөтөн заттарды бөлүп алуу үчүн, буудайдын тазалыгын текшерүү максатында алгач келген буудайдын партияларынан үлгүлөр алынат, орточо үлгүлөр. Ал үлгүлөр анан ошол таштандылардын кармалышы боюнча атайын моундай сыяктуу электр болот, ээлөө процесси. Ошол электрден ээленип, бөтөн заттардын кармалышы аныкталат. Буудайды мунун ичине салып туруп ээлегенде, бул чоң заводдордо мисалы кандай жүргүзүлөт? Аларда чоң электр болот? Аларда биринчиден, лабораториясында туура ушул сыяктуу эле электр болот. Кичинекей эле. Кичинекей электр болот. Аякта ишчилер, лаборанттар лаборатория шартында ушул сыяктуу электр менен ээлеп бөлүшөт. Ал эми жанагы заводдорго буудайлар тонналап келет да. Тонналаган буудайдын арасындагы бөтөн заттарды бөлүш үчүн ар кандай жабдыктар, аппараттар колдонулат. Ошолордун жардамы менен гана бөлүү процесси жүргүзүлөт. Түшүнүктүү. Азыр биз анда ушул бөтөн заттарды алабыз буудайдын ичинен. Сиз алгач келгенде биринчи ушул тиешелүү куралдарыбыз болот. Ошолор менен, мисалы, кадимкидей эле белгилүү массада буудай даандары салынып, анан биз бул жерде кадимкидей эле ээлөө процессин жүргүзүп, бөтөн заттардын кармалышын аныктайбыз. Албетте, буну колго аныктасак да болот жана ошондой эле атайын жабдыктар болот, ээлөөчү машиналар. Андай жабдыктардын бири биздин лабораториябызда бар, көрсөтүп кетсек болот. Мынакей, вибрациондук шейкер деп аталат. Бул система мындай курулат жана бул жакта ээлөө процесси жүргүзүлүп, биз буудайдын курамындагы бөтөн заттарды бөлүп алсак болот. Мунун ичине буудайды салгандан кийин өзү автоматтык түрдө ээлеп берет э? Туура айтасыз. Бул жака үлгүлөр салынат, электер, ар кандай өткөрүмдүүлүктөгү электер турат. Булар деген сөзсүз түрдө бекитилип, анан иштегенде жандырганыбызда вибрация кылып, кадимкидей эле ээлөө процессин жүргүзүп баштайт. Азыр ээлесек болобу же? Алгач биздин эмеде, планыбызда жок. Буну негизи майда фракциялар үчүн ылайыктуу. Ун үчүн мисалы. Ун үчүн, мисалы, унду баягы сортторго бөлөбүз да, ошол үчүн ылайыктуу майдаланган. Буудай баягы өлчөмдөр чоң болгон үчүн буга өткөрүмдүүлүгү, баягы тешикчелердин чоңдугу бир аз чоңураак болгон электр керектелет да. Анда кол менен ээлеп туруп, андан кийинки процесстерди айтып берсеңиз. Ооба, мисалы, ээлөө процесси жүргөн соң, тазаланган буудайдын культураларын биз өзүнчө алабыз дагы, мындан ары буудай дандары чылоого берилет. Өндүрүштөрдө булар баягы буудайлар катуу болот да. Сиз мына кармап көрсөңүз, аябай катуу болот э. Буларды майдалаш үчүн буларды кичине нымдандырыш керек. Чылоо процесси деген ошо нымдоо деп аталат. Чылоо, нымдоо жүргүзгөндө буудайлар биринчиден сууда кычкылтек менен дем алып каныгат, экинчиден, жууп тазаланат, анан үчүнчүдөн, жумшарат. Анан жумшаргандан кийин буну майдалоо аябай эле жеңил. Жөнөкөй эле сууга чылап коюшат. Ооба. Эле биз билгендей эле. Биз кадимки эле биз ичүүчү сууну эле алабыз, ошону колдонуп чылоо процессин жүргүзүшөт. Чылоо процессинен кийин кайра буудайлар керектүү талапка чейин кургатылат. Анан куратылгандан кийин майдалоого берилет. Эң негизгиси, баягы ун алуудагы майдалоо процесси ошого берилет. Менимче, ошо майдалоо процессинде биздин аркабызда турган бул стенд жардамга келет. Бул эмне болгон стенд, ушул тууралуу дагы айтып өтсөңүз. Туура айтасыз. Бул деген ушул буудай сыяктуу дан культуралардын касиеттерин окуп үйрөнүү жана ошондой эле буудайдан ун алууну биргелештүү окуткан стенд болуп эсептелинет. Арнфилд компаниясыныкы. Бул жакта бир канча модулдерден турат, бир канча көнүгүүлөрдөн. Мисалы, бул жакта буудайлардын Азыр, кечиресиз, ага чейин, мисалы, айтып өтсөк, бул ошондой чоң эле заводдордо колдонулган жанагындай оборудованиялар дейбиз, ошонун кичинекей модели болуп атабы? Туура, ошондун кичи модели болот. Кичинекей. Бул атайын студенттерге көрсөтүп бериш үчүн, окутуш үчүн ушул жака коюлган? Ооба, бул жакта студенттер иштөө менен чоң ун өндүрүштөрүнө барганда туура ушул эле модельдин чоң өндүрүштүк масштабтагы абалындагы жабдыктар менен жолугушат, таанышат. Анан алар үчүн баягы жаңылык болбойт. Ал жакта иштөө, анын иштөө принцибин түшүнө билүү кыйынчылык туудурбайт да. Жакшы, абдан сонун. Анда стендти иштетип көрөлүбү? Сөзсүз, иштетип, сиздерге демонстрация түрүндө көрөлү. Алгач биз айткандай, тазаланган буудай культураларыбыз бул жака барабандуу тегирмен деп аталат, ушул барабандуу тегирменге салынат. Биз бул жака салсак болот, мынакей. Так, бул жака буудай, тазаланган буудай дандары салынгандан кийин майдалоо үчүн бизге таштар керектелет атайын. Ал таштар мынакей бул жакта көрүп турасыздар. Атайын мындай тоголок формада, бети жылмаланган. Бул таштар тегирмендин ичинде кыймылга келүү менен ортодо турган буудайды жанчып, майдалап, натыйжада ун алынат. Сонун го, таштар дагы абдан жылмакай, топтолук экен, сонун көрүнөт экен. Муну бирден салабызбы? Көптөн деле салсак болот. Жардам бере берейин сизге. Макул. Негизи көбүрөөк салыш керек да. Канчалык көп болсо ошончолук баягы жакшы майдаланат, анан нормасы дагы бар. Салынды. Андан кийин биз сөзсүз түрдө бунун оозу жабыш керек. Оозу жабылды. Жабылгандан кийин үлгүбүз даяр. Эми жандырабыз жана ошондой эле барабанга ылдамдыкты беришибиз керек. Азыр 9 ылдамдыкта болуп атабы? Ооба. Анан бул жакта баягы даңгыл дуңгул үн чыгып атпайбы? Ооба. Өндүрүштө туура ушундай эле аябай майдалап аткан учурда тегирменде баягы үн ушундай болуп, мындан да катуу болуп, сүйлөшүп атканда баягы катуу катуу сүйлөгөнгө туура келет. Ал жакта деле катуу үн чыгат экен, э? Ооба. Бул жакта азыр бизде дароо ун чыгарып береби ушул жерден чыккандан кийин дароо эле? Же аны дагы кандайдыр бир процесстерден өткөрүш керекпи? Бул жакта ун менен ун аралашмасы деп койсок болот. Ун аралашмасы алынат. Себеби ун болот, жакшы майдаланбаган дандар болушу мүмкүн. Ун дагы ичинен биз көмүп калганбыз ун деп атап. Негизи ун дагы баягы өлчөмдөрү боюнча бөлүнөт да. Майда, орто, анан ичине деп. Анан ошол өлчөмдөр боюнча биз ээлеп туруп, анан ундарды сортко бөлүп алабыз. Түшүнүктүү. Азыр кайсы жактан бизге ун чыгат? Азыр бул жакта өзү негизи майдаланып бүткөндөн кийин биз кайра бул жака төгүп алабыз. Төгүлгөн унду анан ээлекке беребиз. Түшүнүктүү. Андан кийинки процесс эмне? Ээлеп бүткөндөн кийин упаковка болуп. Кечке бүтөбүзбү? Бул деген майдалаш үчүн 1 сааттан ашык убакыт кетет. 1 сааттан. Именно ушул модельдики 1 саат убакыт кетет. 1-1,5 саат эми ушундай да. Биз дагы буудай көбүрөөк салып албадыкпы? А негизи нормасы бар да. Буудайга карата таштын нормасы болот. Ошону салсак, анан биздин буудайлар, мен айтып кетпедимби? Нымданыш керек деп, нымдап баягы жумшаш керек да. Биз жумшарткан жокпуз, ошон үчүн бул мындай майдалануусу жай начар болот да. А негизи нымдап, анан кургатып туруп майдаласак, ошондо жакшы эме чыгат да. Ун көбүрөөк чыгат. Нымдасак болмок деген да. Нымдасак, ал деле негизи нымдоо процесси өзү кыска убакыт эмес. Ал бир күндөн 3 суткага чейин болот. Ошондо 24-72 саат баягы буудайдын анализин жүргүзүп атпайсызбы? Кабыл алыпчы. Ошондо да баштапкы нымдуулук өлчөнөт да. Анан ошого жараша канча Кайсы нымга чейин дагы нымдаш керек, ошол чечилет да. Анан кээ бир буудай сорттору нымды жакшы жутат, кээ бирлери начар жутат. Начар жуткандарды баягы көбүрөөк убакыт сууда кармаш керек да. Көбүрөөк убакыт кармайбыз, андан кийин кайра кургатып туруп, андан кийин тегерменге беребиз да. Жакшы. Бизде 2 саат болуп калды. Азыр менимче ун даяр болду, себеп дегенде ак бир нерселер түшүп атат. Даяр болдубу? Ооба, бул жакта көрүп атасыз, барабандын капталдарында айнекчелер, баягы айнектер бар. Ошол жерден баягы майдалоо процессинин канча, кайсы деңгээлге келип калганын көрсө болот. Бул жерден визуалдуу көрүнүп турат, ичинде ошо ун алынган, ун алып даяр болуп калды. Процессти токтотсок болот. Келиңиз анда, унду көрөлү, өзүңүз жасап деп коеюн. Так, ылдамдыгын кичине жайлатып өчүрүп алышыбыз керек алгач. Азыр керектүү позицияга жеткирип алайын. Азыр капагын ачам, кайра жандырып. Так, азыр ун төгүлөт да. Эми бул ун ушул идишке төгүлөт, э? Ооба. Таштар менен кошо төгүлөт. Ооба. Ундун арасында кээ бир буудайдын дандары да калып калат экен, э? Ооба, эми майдалоо баягы жакшы болбогон учурларда майдалоо толугу менен майдаланбайт. Ошон үчүн тегерменде биринчилик, анан экинчилик майдалоо деген бар да. Жакшы майдаланбагандар кайра ээленип, электен өтпөй калат, анан кайра майдалоого берилиш керек да. Түшүнүктүү. Бир таш калып калып ошо түшпөй атат. Баардык таштар түшүп бүтүш керекпи ошондо? Негизи ооба, баардыгы түшсө жакшы. Келди. Түштү. Эң акыркысы. Так, көргөнүңүздөрдөй эле бул жакта бизде ун алынды. Таштардын беттериндеги ун калып калышы мүмкүн, бирок булар жылмакай болгон үчүн оңой менен сүрүлүп кайра тазаланат да. Муну бияка алып коебуз, э? Бул жака алынат. Так, ундун жасалышын биринчи жолу көрүп атам, ун алуу процессин тагыраак айтканда. Мына бизде майдаланган ун аралашмасы деп койсок болот. Эмне үчүн аралашма дегенде, баягы биринчилик майдалап аткандан кийин бизде ундун арасында жакшы толугу менен майдаланбай калган дандын же дан бөлүкчөлөр болушу мүмкүн. Могул сыяктуу, э? Ооба. Эми муну эмне кылабыз андан кийин? Мындан артык биз эмне кылышыбыз керек? Унду андан ары ээлөө процессине беребиз. Ээлөө. Ээлөө. Ээлөө процессинде унду биз өлчөмдөрүнө жараша бөлүү менен ар кандай сортторго бөлө алабыз. Жогорку сорт, биринчи сорт, экинчи сорт деп бөлө алабыз. Ошол тууралуу да кененирээк айтып берсеңиз, мисалы, мен жакшы түшүнбөйм да, ошо эмнеге биринчи сорт, эмнеге жогорку сорт. Мен аны деген түсүнөн деп ойлочумун. Жогорку сорттор бир аз агыраак болот, биринчи сорттор бир аз агыраак, андай күрөңүрөөк болот дегендей сыяктуу. Негизи бул илимий жактан айтканда эмне айырмачылыктар бар? Илимий жактан айтканда, туура айтасыз, биринчи эле айырмачылык түсүнөн болот. Жогорку сорттун ундарын билесиздер, баарыңыздар аябай эле аппак болот. Экинчи сорт ак эле болот, ал эми биринчи сорт ак эле болот. Экинчи сорт баягы кичине өңү ак, анан баягы кичине мындай күңүртүрөөк түстө болот да. Экинчи сорттун андай түстө болушунун себеби, экинчи сорттун курамында майдалоо учурунда электин өткөрүмдүүлүгү чоңураак болот. Ошондуктан экинчи сортко баягы дандын сырткы оболочкасы дагы майдаланып кошулат. Экинчи сорттун бул артыкчылыгы болуп эсептелет деп ойлойм. Потому что баягы дандын негизги сырткы кабыгында аябай көп минералдар, анан витаминдер кармалат. Пайдалуу демек, э? Аябай пайдалуу. Ошондуктан экинчи сортту дагы мындай көпчүлүк адамдар ойлош керек, бул начар ун деп. Тескерисинче, ал баягы витаминдештирилген, минералдаштырылган ун болуп эсептелет. Демек бул сапат тууралуу деле айтпайт турбайбы, биринчи сорт болушу же экинчи сорт болушу, э? Жок, сапат тууралуу айтат. Эми кондитердик азыктар үчүн белгилүү талаптар бар. Белгилүү сырьелор гана баягы керектүү түс, өң, жыт, анан даамды бере алат да. Ошондуктан баягы кондитердик азыктарын өндүрүп атканда көбүн эсе дээрлик биринчи сорт, анан жогорку сорттун ундары колдонуш керек. Экинчи сортто унду колдонсок, баягы өңү капкара, мисалы нан жасасак да өңү карараак болуп калат, мисалы печенье жасаса дагы өңдөрү кара болот. Албетте мындай түс баягы керектөөчүлөргө жагымсыз, анан алар ал продукцияны Кызыгышпайт анын. Ошондуктан жогорку сортту колдонгонго аракет кылышат турбайбы? Ооба. Жакшы, келиңиз анда, муну электен өткөрөлү. Ооба, ээлөө үчүн мен жогоруда көрсөткөндөй вибрациондук шейкерибиз бар. Бул жака алгач ошо капкагы мындай кылып алабыз. Жакындан көрсөм болобу? Ооба. Мунун ичи мындай экен, муну чыгара алайын, э? Ооба, чыгарсаңыз болот. Негизи көрүп атасыз, эң биринчи элек, эң биринчи эмеси, өткөрүмдүүлүгү кичинекей болгондор, тескерисинче, эң астында туруш керек. Түшүнүктүү. Ошондуктан мынакей туура тизелик. Келиңиз. Топтогуч идиш. Эң астында болуп атабы? Эң кичинекей тешиги капталдарында сөзсүз нумерациясы болот. Мынакей, бул жакта карасаңыз, 350, 250 биринчи коюлат, андан кийин 350 коюлат. Андан кийин биз карайбыз дагы, бул жактан 500дүктү коюлат, 700дүк коебуз, андан кийин мынау 1 миллиметр, андан кийин 2 миллиметр. Ушул шейкер дедиңиз, э? Шейкер менен биз унду элесек, канчанчы сорттуу ун чыгат? Бул менен элесек, азыр ар кандай эме кылсак болот. Негизи биринчи, анан экинчи сортко бөлүп алсак болот. Бөлүп алса болот, э? Бөлүп алсак болот. Жакшы, келесиң. Бул андан ары бул жака коюлат. Коюлгандан кийин алынган үлгүбүздү бул жака салабыз. Чоң заводдор тууралуу айтып атпайсызбы? Ундарды эми заводдор чыгарат да, алар да ушундай эле нерсе, бирок чоң болот, э, чоң модель. Ооба, аларда дагы электер туура ушундай вибрациондук абалда иштешет. Кадимкидей эле баягы титиретүү, артка, алдыга жана ошондой эле өзүнүн огунда кыймылдоо аракет жасоо менен тиешелүү ундарды элешет. Мына көргөнүңүздөрдөй эле, азыр башында унду көбүрөөк салдык, э. Эң аягында көрсөңүздөр, бул электерде ун калбайт. Себеби дегенде, булардын өлчөмү майда болгон үчүн эң астына түшүп кетишет дагы, ошентип эленет. Так, капкагын жабабыздар. Капкагы жабылат, тыгыз коюлуш керек. Эки чекесинен бекитебиз буну. Катуу карматыш керек да. Себеби вибрация учурунда чыгып кетпеш керек өзүнүн огунан. Даяр болду. Мынакей, эми бул жактан биз, мынакей, шейкерди жандырабыз. Мына, келип кармасаңыз болот. Вибрация болуп атабы? Вибрация болуп атат, ооба. Ушундай эле болобу, акырын эле болот экен. Эми бул лабораториялык болгон үчүн бунуку кичирээк. Ал эми өндүрүштө вибрациондук шейкер өз огунда аябай эле чоң кыймыл жасап көрүнүп турат. Бул канча мүнөт ушундай вибрация болот биздики азыр? Биздики болжолдуу, бул ун болгондуктан, болжолдуу 2 мүнөттүн ичинде уже ээленип калат да. 2 мүнөттө. Ага чейин келиңиз, менде дагы бир суроо бар эле да. Жанагы катуу сорттогу буудайдан жасалган макарондор же болбосо жумшак сорттогу дегендер болот го. Ооба. Ошолорду мен, мисалы, диета кармаган учурда катуу сорттогуларды жегиле деп айтышат. Анан мен экөөнүн айырмасын такыр түшүнгөн эмесмин да. Балким, сиз азыр түшүндүрүп бересиз, экөөндө кандай айырмасы бар? Анан чын эле ошо катуу сорттогу буудайдан жасалган макарондорду жеген пайдалуубу? Туура айтасыз. Буудайлар негизи булар сорту боюнча жумшак анан катуу деп бөлүнөт экиге. Биринчисинен, булардын баягы биологиялык өзгөчөлүгү деп койсок болот, баягы өсүү абалына карата жумшак сорттогу буудайлар жылуу шарттарда, мисалы, жай айларында бышып жетилет. Ал эми катуу сорттогу буудайларды температура өзгөрүүлөргө карабастан кеч күздө дагы жыйнап алса болот, түшүп албайт. Экинчиден, алардын химиялык курамы боюнча аныкталат. Химиялык курамы дегенде, буудайда ун алынып аткандан кийин мундагы эң негизги белоктун бири бул клейковина да. Клейковина жана ошол сыяктуу курамындагы ингредиенттер эсептелинет. Клейковинанын кармалышы өтө маанилүү. Ал клейковина деген баягы камыр жазып аткан учурда ундун ичинде баягы көбүп, структураны кармап калуу мүмкүнчүлүктү ошол белок берет да. Анан баягы макарон азыктарды катуу сорттогу ундардан жасап жаткан себеби, алардын структурасын форма берүү өзгөчөлүгүнө байланыштуу химиялык курамы именно ошол катуу сорттогу дандар гана ылайыктуу берет. Билесиздер, макарондор ар кандай формада болот: спираль формасында болот, перья формасында, тамгалар формасында болгондор бар, спагеттилер бар, рожкилер бар, вермишелдер бар. Буларга форма берүү максатында ушул катуу сорттогу буудайлар колдонулат. А пайдалуубу ошол чын эле жумшак сорттогудан жасалганга караганда? Негизи эки сорт тең эле пайдалуу. Ал болгон адамдын жаш өзгөчөлүгүнө каралыш керек биринчиден, экинчиден, адамдын жашоо образына каралыш керек. Баягы дайыма активдүү кыймылдабы же болбосо баягы офисте кыймылсыз абалда отурабы. Кыймылсыздар ошондо катууну жеш керекпи? Негизинен кыймылсыздар анан эме деп, кыймылдабагандар деп айтпайбыз. Негизи баягы рацион адамдын физиологиялык өзгөчөлүгүнө, керектүүсүнө жараша да болчу. Мисалы, сиз азыркы учурда эгерде витамин, минералдарга муктаждыгыңыз болсо, сиз белгилүү бир продукцияны жегенге аракеттенесиз. Бирок ошол учурда организмиңизге башка ингредиенттердин басымдуулук, башка тамак аштын эмеси катышы азыраак болушу мүмкүн. Бирок убакыттын өтүшү менен сиз, тескерисинче, майлууну көбүрөөк жешиңиз мүмкүн, ал эми жашылча, жемиштерди азыраак жешиңиз мүмкүн. Ошол сыяктуу да. Жаш кезде биз май көп жейбиз го. Картайганда баягы май болбойт деп, рационго карата, ден соолукка карата жебей калышат. Ошол сыяктуу да. Түшүнүктүү. Бирок мен да түшүнгөн жокмун, ушундай катуу сорттогуну жей берсе пайдалуураак жумшакка караганда? Пайдалуу эле. Ошону угайын деп аткам да. Тиги бүтүп калды окшойт, э? Бүтүп калды. Буну деген азыр өчүрүп, так, бошотуп, азыр көрсөңүз болот, ээленип калды болуш керек. Бошотобуз. Так. Бүттү, э, биздики? Ээленип бүттү. Так, бул жакта көрсөңүздөр болот, салыштырмалуу. Ундары бир аз бар экен, э? Ооба, бир аз азыраак. Себеби дегенде, баягы майдаланууна жараша, өлчөмүнө жараша ар бир эликти кармап калат. Мынакей, бул жакта Майда ундар. Анан дагы майдалар бияка өттү. Ал эми эң баардык электен өткөндөрү мына монтип эң түбүндөгү дишке чогулат. Мынакей, биз бүгүн ушундай ун жасадык, э, сонун. А эмичи, биз жанагы ундарды айтпадыңызбы, бөлүнөт депчи, бир аз майдараак, андан Өлчөм боюнча. Өлчөм боюнча. Ошону ушул жерден бөлүп алышат турбайбы, э? Ооба. Түшүнүктүү. Бул бир аз чоңураактар буякта калыптыр, эң майдалар астына түшүптүр. Сонун. Эми бул унду биз же болбосо заводдор таңгактап, упаковкалап, башкача айтканда, анан сатууга жиберишет, ушундайбы же кандай болот? Сатууга жиберердин алдында кичине эме, кампада сакташ керек. Кампада жетилүү процесси жүрөт. Жетилүү дегенде, баягы ундун курамында пигменттер болот. Ошол пигменттер баягы жетилүү учурунда ажырап, бизге жагымдуу, мындай ак крем түстөгү унга жагымдуу ошол түстү ушул эме пигменттер берет. Анан баягы ундун курамындагы башка татаал бирикмелер дагы жетилүү учурунда ажырап, биздин организмге сиңе турган абалга келип калат да. Канча убакыт берилет ошо жетилүүгө? Негизи унду 3 жылга чейин сактаса болот. Бирок көпчүлүк ишканалар баягы рынокко жараша, анан баягы сырье, буудайдын өзгөчөлүгүнө жараша орточо баягы 15-20 күндөн бир айга чейин кармайт да, анан рынокко чыгарып Сатууга беришет, э. Сактоо боюнча дагы бир суроо жаралды. Негизи мунун дагы өзүнүн сактоо мөөнөтү бар да, э. Мисалы, сиз айтпадыңызбы 3 жыл деп, андан ашып кетсе эмне болот? Негизи Андан ашып кетсе колдонбош керекпи, жебеш керекпи? Эми негизи бизде андай практикада болбойт болуш керек, 3 жылга чейин сактайт деген дээрлик да. Эми кээде болуп калса, мен мисалы бир мешок ун алып үйүмө, негизи үйдөн эч нерсе деле жасабайм да ун мененчи, кээде эле манты жасабасам, нан деле жасалбайт да. Анан бир мешок меники калып деле калышы мүмкүн. 3 жылдан кийин ушундай жебей эле коюш керек? Ооба, туура айтасыз, жебей эле коюш керек. Себеби дегенде, бунун курамындагы пайдалуу кошулмалар, бирикмелердин баардыгы тең ажырап, уже баягы организмге керектүү касиетин жоготот дагы, эч кандай пайдалуу алып келбейт, пайда алып келбейт. Ошондуктан ал колдонууга болбойт. Жакшы, чоң рахмат сизге. Негизинен көп эле жакшы, пайдалуу маалыматтарды ала алдык окшойт, э. Урматтуу көрөрмандар, биз эми биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин туризм факультетине барып, ушундай ун менен буюрса нан жасайбыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Бүгүн бизди тосуп алып, унду кантип алыш керек экенин түшүндүрүп берген ошо Кыргыз Түрк Манас университетинин тамак аш инженердиги бөлүмүнүн кенже илимий кызматкери Айбек агайга терең ыраазычылык билдиребиз. Буюрса дагы сиздерге келип, ушундай кызыктуу процесстер бар болсо, анын баардыгын чагылдырып берүүгө даярбыз. Рахмат чоң, ишиңиздерге ийгилик.